алейкум, кымбаттуу кыргыз журтум, анын ичинде саяк бир туугандар. Адегенде таанышуудан баштайлы, бул жерде бардыгыбыз бири-бирибизди биле бербейбиз. Менин аты жөнүм Марат Карбозов, Чалдабар айылынан болом. Кулжуга шатан Итемген аттуу уулунун кырбаш тукумунун урпагы болом. Анан бир Кудайдын буйругу менен, бир жаштардын тилеги менен жакшынакай бир жөрөлгө уюштурулуп калды, жакшынакай иши уюштурулуп калды. Өткөн жумада санжыра иликтеп жүргөн биздин Кыргызстан боюнча санжыра иликтөөчүлөрдүн координатору Байскан агабызга жолугуп калдык бир 2 жума мурун. Ага Парцез айылынын тургундарына өзгөчө рахмат айткым келет. Себеп дегенде Парцез айылынын саяктары өзүнчө чогулушуп, жакшынакай бир отурушуп, чай ичип отурушкан экен. Жанагы санжыра иликтөөчү агаларыбыз менен. Аны ошол жерге мен да чакырып калышты эле. Мен дагы барып, өз сөзүмдү айтып, момдай бизде райондо туугандар көп. Келгиле туугандашалы, жакындашалы деген идеялар чыгып, ошол жерден иш баштоого туура келди. Мына Кудайдын кулагы сүйүнсүн, биздин Панфилов районубузда 600ге жакын түтүн бар экен, саяктар. Саяк демекчи, мынакей биз саяктардын тукуму мынакей Суусамырдан башталган Жумгалда деги Кыргызстандын каягында гана жок. Ошол мынакей санжыра иликтөөчү агабыз Байысбек байкебиз баштаган топ Кыргызстандын булуң бурчун кыдырып, биз жөнүндө, биздин аталарыбыз жөнүндө бүгүн маалыматты топтоп жүрүшөт. Колдон келишинче бул жерден биз дагы өзүбүздүн ой пикирлерибизди айтып, маалыматтарды берип, угуп аларды дагы. Анан Кудай буйруса, китеп жарыкка чыгат деп атат, китептерди алып, кийинки урпактарга биз ошолорду калтырып кеткендей бололу, Кудай буйруса. Анан эми арбактарды эскерип, биринчи Куран окуудан баштайлы. Жалпы саякатадан тараган чоң аталарыбыздын арбактарына багыштап Куран окуп койсок. Ашымбек чоң ата, уруксат болсо ушул жерге келип койсоңуз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Барыңыздарга Алла Тааланын саламатчылыгы, тынччылыгы болсун. Барыңар саламатта, тынччылыкта болгула. Ушу бүгүнкү иш-чарабыз Алла Таала бир жакшы жагын алып, пайдалуу болгон болсун, сооптуу болгон болсун. Бул жакшы иш. Бизди адам кылып жараткан, адамдын ичинде мусулман кылып жараткан, мусулмандын ичинде кыргыз кылып жараткан, кыргыздын ичинде саяк кылып жараткан Алла Таалага алкыш мактоолорду айтып коелук. Андан кийин адам затынын эки дүнүйөдө жакшылыкка жетиш үчүн ислам динин үйрөткөн Мустафа Мухаммед алейхиссаламга дуа кылып коелук. Андан кийин мына сиздер менен биздердин жакындарыбыз бар, ата-энелерибиз бар. Бир талай арбактар козголуп, эстелип, эскерип ата сөз болуп калат. Ошо арба өлүү жарабайт, түрү майыбайт дейт кыргыз. Арбактарга Куран окуп коелук. Бисмилла. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velazzallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana hatina fid dünya hasanata fil ahireti hasanata ve kina azabanar. Kuday dargayında kabul kıla gör. Kuday özün uşul okulgan Kur'an soğun Kuday'ın kulu paygambar ümmeti milde musulman marhumların arbaktarına. Paygambar sahabalarının ulama alimlerin İslam dininde hizmet kılganların arbaktarına. Ata-babalarımızın, enelerimizin, yakınlarımızın jana bizden dua ümit etken arbaktarga bağışladık. Kuday özün soğun jetkir gör, Kuday özün rahmatı kıla gör, Kuday özün rahmanı kıla gör. Bir rahmetik erhamanirrahim. Amin. Allahu ekber. Amin. Rahmat çoğata. Kımbattуу саяк bir туғандар, кымбаттуу агайын туғандар, мына Панфилов району боюнча чогулуп атабыз деп атпаймынбы? Бул боюнча Кудай буйруса Панфилов районунда уюштуруу тобу түзүлдү. Кудай буйруса 12 жигиттен турган, ар бир айылдан бирден экиден жигиттер бар. Анан ошол 12 жигит мындан ары санжыраны сураштырып, сүрүштүрүп, иликтеп, жиликтеп, ушул биздин санжырачы байкелерге, Байыскан байке баштаган топко жардам берүү максатында ушул группа түзүлдү да. Кудай буйруса маалыматтарды ошол жигиттерге берип турсак, алар болсо бияк менен байланышып, биз ишти аткара бермекчибиз мындан ары дагы. Бул Кудай буйруса кече жакында да сүйлөшүп атабыз. Буну менен чектелип калбай, жыл сайын ушул маалда ата-бабаларыбыздын арбактарына Куран окутуп, саяктардын ынтымагы деп жакшынакай бир ушундай иш-чара кылып туралы деп чечиштик да кече. Анан эми Байыскан байке дебедимби? Байыскан байке деген мына төрдө отурат. Бүгүн бизге конокторду да ала келди. Байыскан байкеге өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Панфилов районунан тышкары Чүй облусунда дагы 7 район бар. Ошол 7 райондун координаторлору жана эме жардамчылары келди да. 7 райондогу саяктар уюмунун координаторлору жана жардамчылары келишти. Андан тышкары Бишкек шаарынан да коноктор келишиптир. Сиздерге да рахмат. Сөз азыр сүйлөйм дегендер болсо бияка жазылабыз. Бирден Байыскан байке сүйлөгөндөн кийин бирден суроо берсеңиздер, Байыскан байке ирети менен бардыгыңыздарга жооп бергедей болот. Анда сөздү мен Байыскан агама бергим келип турат. Байыскан байке өзүңүз келип койсоңуз, Кыргызстан боюнча санжыра, саяк санжырасынын координаторунун милдетин аткаруучу Бишкек шаарынан келген Байыскан агабыз. Assalamu alaikum, урматтуу туугандар. Куш келиптирсиздер. Марат тууган сага чоң ыраазычылык билдиребиз. Жана Мараттын жанында жүргөн ошол уюштуруу тобуна баарыбыз алкыш айтабыз. Ушунча туугандардын башын кошуп, мына бул жерден бир чай уюштуруп, баарыбыздын башыбызды кошуп атасың. Бул негизи Панфилов районунун масштабында болмок. Өзү айткандай кичи эле форматта бир 30-40-ка жетпеген киши болмок. Анан улам ушу санжырага кызыккандар четинен көбөйүп баратат. Ушундай телефон чалуулар болуп атат. Байке ушундай кылып койсок кандай болот деп, анан 50 киши, 100 киши, бирокта 150 кишиге чакырды. 200 кишиге чукулдап кетти деп, анан ушундай болуп калды да. Чоң рахмат айтабыз сиздерге. Урматтуу туугандар, биз ошо келип калган себебибиз 2019-жылы ошол саяктын аттуу баштуулары чогулуп бир чоң жыйын курганбыз да. Бишкек шаарындагы Достук мейманканасынын жыйындар залында. Анан ошол жерден редакциялык кеңеш редкалейге түзүлүп, чоң аксакалдар айтып, биздин арабызда ушундай тарыхчы окумуштууларыбыз бар, журналисттерибиз бар. Биздин арабызда манасчыбыз Дөөлөт Сыдыков бар. Ал ошол Манас айылына жаңы директор болуп, ошол Манас айылын кабыл алып атат. Бүгүн ошо министрге келем, кирмекмин. Аттын кап барсам болмок экен деп баарыңыздарга салам айтып иди. Жана арабызда аксакалыбыз Садырдин Төралиев Сусамбыр энциклопедиясын жазган.
Жолдошбек Токоев, журналист, публицист, саякнамени жазган, генералыбыз Ашырбек Бакаев, тарыхчыбыз Дөөлөт Сапаралиев, тарых илимдеринин кандидаты, профессор, Чыңгыз Айтматов академиясынын академиги. Ошо аксакалдардын баары салам айтып ишти, белгилүү себептер менен келбей калышты. Анан бул жерге ошол Бишкектен биздин арабызда жүргөн мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, санжыра иликтөөчүлөр, ошол ар кайсы жактан өкүлдөр келди да. Алар ушундай кылып форматта жүргүзсөк кандай болот деген сунуш. Мисалы Бишкектен келгендер жана чүйдүн координаторлору баары чыгып элечи, анан сөз берип арасынан сүйлөй беришет да. Антпесек убакыт көпкө созулуп кетчи дейди. Анан бул жерге келгеништин башкы себеби отуруңуздар аксакалдар, мен түшүндүрүштөрүн жасап коеюн анан. Мейли андан кийин жазайын. Башкы келүүбүздүн себеби бул деген эме да, уюштуруу иштерин тактоодо. Анан бул аксакалдар сүйлөгөндөн кийин мен уюштуруу иштерин тактоо кандай кылып жүргүзүлүп атат, бир жылдан бери кандай мотивде жүргүзүлүп атат иштер, ошол жөнүндө айтайын. Азыр сөздү мамлекеттик жана коомдук ишмер агабыз, биздин тууганыбыз өзү Шыкмаматтан болот. Ошондой болуп кетти. Эмил Каптагаев агабызга берсек. Арбаңыздар, урматтуу туугандар. Мына бүгүн бир Кудайдын бир жакшы күнү экен. Бир кичине жыйын, кичинекей жолугушуу координация иретинде болот деп аткан жыйыныбыз мындай бир чоң жыйынга, чоң жолугушууга айланып кетти. Уюштуруучуларга абдан чоң рахмат. Эми мына биз 1 жыл, 2 жылга чукулдап баратат, 2 жылга кетип баратат. Ушу Бишкекте илгертен келаткан Саяк ынтымагы деген коом бар эле, ал мындай өтө деле кеңири тараган эмес. Ошонун алкагында андан кийин деле ушул элдин эсебин алсак, элдин башын бириктирсек, эң башкысы муундан муунга бу эс тутум үзүлүп баратат. Кийинки муундар тарыхты, санжыраны билбей калып баратат. Эң башкысы ошол тамырдан ажырап калса, кийин ошо тамыры уңгусу жок болуп калат жаштар. Билбей калат каяктан экенин, тукуму каяктан экенин, каяктан келип эмне болуп баягы өсүп өнүп атканын билбей калат. Ушуну кеч болуп кала электе да азыр кыдырып, чогултуп бир бүтүн Саяк санжырасы деген бир энциклопедиялык жыйнак чыгарып, ар бир үйдө тургандай болсо, ар бир бала ата-эне ошо баласына берип, мына мону окуп кой, тукумуң ушуяктан, тегиң ушуяктан, тарыхың ушу деп ошо тарбиялаганга керек болот дегендин аркасында мына ошол аракет болуп жүрөт. Анан кийин ошо кезде мен биринчи жолугушууларда айттым эле, ошол мына бүгүн ошолга бир далил болуп отурат да. Бир жолдош балдардан бирөө айтып калды мага, көп жыл мурдачы, ушу саяктар ар кайсы жерде жашайсыңар депчи. Аны мен ким айтты сага ар кайсы жерде жашайт десем, ар кайсы жерде эле жашайт саяктар дейт. Мен саяктар ар кайсы жерде жашабайт. Саяктар каалаган жеринде жашайт. Анан ошондой мына бүгүн заман ушундай болуп баратат. Мына мурда мына чүйгө, башка жакка барып баягы ар ким чынын айтканда каалаган жеринде жашап, иштеп, ошордун ордуна чогулууга мүмкүнчүлүк болсо, мына бүгүнкү күндө кыргыздар тияга Австралия, Зеландиядан бияга Канада, Америкага чейин тарап атат. Мына ошо тарап кетип атканда дагы ошол жакта жашап, ошол жакта тукум уласа дагы тамыры үзүлбөш керек. Ошол өзүнүн тамырын билиш керек деген ойдобуз да. Мына ошол менен бүгүнкү күнү мына чогулуп отурабыз. Чынын айтканда мына Байыскан баш болуп бул жерде аксакалдар абдан көп иш жасап атышат. Ошо ар бир айылга барып, ар бир районго барып, ошол жердеги элдин тамырын дегенде жердин тамырынан элдин тамыры көп дейт, ошо тамырлап издеп көпчүлүк жерлерде 4-5 атасына чейин барып билбей бирок 30-40-50 түтүн болуп саякпыз деп эле айылда жашаган көп жерде бар экен.
Мына ошолордун учугун улап, баш катасына чейин чыгарып, негизинен алганда, эми баягы Санжыраны баарыңар билесиңер, тагайдын бакма баласыңар, силер бакма бала деп эле тээп чыгарып коюшат. Биз бакма бала эмеспиз. Саяк деген Тагай бийге чейин миңдеген жылдар мурда саяк болгондон миңдеген жылдарда буюрса кийин да саяк болот. Тамыры терең улуу элдерденбиз. Мына ошол улуулугубузду көрсөткөн тарыхыбызды өзүбүз көрсөтө алабыз. Саяктан мына ушундай улуу инсандар чыккан, улуу тарыхый инсандар. Эми Тайлак Баатыр Садырханды баштаганда деле кийинки Жусуп Абдрахманов башкалардын баарын айтсак, оозубуз толтура айтчу кебибиз бар. Мына ошолорду балдарга жеткиришибиз керек, балдарга окутушубуз керек деген ой. Бүгүнкү ошо отуруп ушу жолугушубузга Кудай берекесин берсин, ошонун үзүрүн берсин. Мен ойлойм, мынчалык уюшуп, мынча баягы улам барган сайын күчөп бараткан иш ийгилигин берет. Буюрса ошо быйыл Кыргызстан боюнча ошо элдин башын кошкон бир чоң жыйын, чоң курултай өткөрүп, буюрса ошол жанагы өзүбүз эңсеп мына 2-3 жылдан бери иштеп аткан жана бирдиктүү чоң Санжыранын үстүнө быйыл отуруп, өтөсүнө чыгып аягына чыгабыз деген тилегибиз бар. Рахмат көңүлүңүз. Чоң рахмат. Жанагыл айтып жүрбөйбүзбү? Тоголок молдо 100 жыл мурун Санжыра жазган, андан Абдыкалык Чоробаев да жазып алган. Мисалы Качкынбай Осмоналиев көчмөндөр кагылышын жазган, Жапар Кенчиев, Сапарбек Закиров, бирок алардын аты чыккандагы ошолорго айтып берген адамдардын аты чыкпай калган. Bir маалыматта 109 деп айтылат, bir маалыматта 106 деп айтылат. Ушунча жашка чыгып келген бул киши, бул аксакалыбыз 1852 жылда болжолду. Эшимбек уулу Чоду деген өзү ошол Түлкө Баатырдын, Качке Баатырынан тарайт, дөөлөт уругунан Эшимбек уулу Чоду деген аксакал болгондо, ошол Эшимбек уулу Чоду деген аксакал Тоголок молдо келип Санжырасын жазып атканда айтыптыр Эшимбек уулу Чоду аксакалчы, сен жалгыз жазып бүтө албай аласың. Биякта бир Мамыт деген бала бар, 12 жашта. Бул барып ошол чоң аалым болуп илимин окуп жүрөт. Ошол кошо жазсын деп. Анан ошол кишинин уулу бул жерде турат. Мамыт уулу Абдыбары агабыз, ушул киши да азыр улак сүйлөп берсин. Урматтуу саяк туугандарым, биз жана бу эмиленим жакшы айтып кеттим. Бардык жерде барбыз деп. Андан тышкары жанын тамашалап да айтып жүрбөйбү? Кээде сурап калат да, саяктар тиякта деле барсаңар, биякта деле барсаңар деп. Анан кээ бирде саяктардын тыңдары мынтип да жооп берип калып атпайбы? Кыргыздар кимден турат десе, эки эле калктан турат, саяктар анан башкалардан деп. Бир чети тамашасы да бар, экинчи чети чындыгында эле мындай биз изилдеп мына байыскандар буларды эмес. Тиягы баткенде, элек баткенде, биягы көлдө, тиягы таласта, андан тышкары могуреке Казакстандын 3 областында, жалайырларда, чапырыштыларда биз билгендерден көп экенбиз. Көп экенбиз да. Анан негизи мен өзүм болсо ошо Жумгалы районунун кулунун Түгасайдан деген элденбиз. Жалпысынан баягы Чекир Саяктын тукумунан Курмангожо Кулжугач деп коет, ошонун Кулжугачынан анын ичинен итемген ичинен ошо бизде Түгасай деген айылыбызда Айдарбек деген урууданбыз. Эми менин бактыма ошол атабыз, биздин атабыз ошо улуу кишилер менен үзөңгүлөш болуп, табакташ болуп, ошолордун кызматын кылып, кичүүдө болсо атактуу Койручук аксакалдын жанында жүрүп, а киши менен 30 жыл жүрүп калдым деп айтып калчу атабыз. Мен эң кичүү көкүрөк күчүү баласы экенмин, 50 жашында көргөн баласы. Ал атабыз болсо 19-жылымда төрөлгөн киши болгон. Анан Кожомкул балбан менен катыш болуп, Тоголок молдо менен анан ошо жана Чоду карыя жөнүндө биртике азын-олок айтып коеюн. Бул Чоду карыя өзү кыргыздардын ичинде мындайча айтканда эс тутуму күчтүү киши болгон экен. Ошо Тоголок молдо сурган экен. Bir aydan beri yatıp süйлөшүп атабыз. Uşu siz жок дегенде bir 10.000 кишинин атын билесизби дегенде, а киши баягы кичине эметип койгон экен. Жок, 10.000 болбосо да жок дегенде 5-6 миң кишинин аты менен байланышкан тарыхты билем деп.
Мына ушундай кишилерди ошо чоң аксакалды менин бактым бар экен. 14 жашымда кичке кезимде деле көрүп жүрчүмүн. Анан 14 жашымда барып ошо кишиден бата алып калгам да. Ошо 109га чыгып каза болду, 111 деп коюлдум ошо кишиден. Анан Кудай берип ошолордун бир батасынанбы куйма кулак болуп калыптырбыз. Ошол биздин атабыздын алганы жанагы Тоголок молдонун калгандары кийинчерээк ошону мына Качкынбек Осмоналиев агабыз пайдаланды кадимкидей. Жана китебине кыздарды. Анан азыр эми мен айтарым бул да. Бул жерде могуреки биринчиден Байысбеке, Айызбеке, мына ушуларга окшогон Ажыкеме. Ушулар мына жүгүрүп атышат. Ушундан бир тыянак чыгарып, жөн эле чогулуп чай ичишме эмес. Чогулгандан ушундан жанагырак айтып атпайбы, бир тыянак чыгарып, ушуну бир китеп кылып чыгарганга аракеттенели. Ошого биз өзүбүз моралдыктагы, материалдыктагы жардамыбызды аябайлы туугандар. Мен ошого чакырып келеттерим. Мен мана 80ге таяп баратам. Колуман келсе, баягы бутка тийбей жүгүрүп кызмат кылганга мен даярмын. Силерге окшогон жаш жигиттер ого бетер жүгүрүшүңөр керек. Анан ар бирибиз каякта жүрсөк да биринчи улутубуз кыргыз. Кыргызды туу кылып тутуп жогору тутушубуз керек да. Бирок саяк менен баягы даңталып макташыбыз керек. Саяктан далайла чыккан. Ошо мен кыскача айтайын, калганын башкалар. Рахмат. Мен рахмат туугандар. Биз дагы ошо Бишкектен келген коноктор менен бир сыйра тааныштырып өтөйүн. Менин жанымдагы журналист Айбек Шамшыкеев Кылым авазы деген Мыскал Өмүркановдун китебин жазган. Андан кийинки Айдар тууганыбыз Осмонов бул кишинин атасы Касмал Аксакалдагы ошол Айбек өкө көп кол жазмаларын аңтарып бир китеп чыгарышкан, редакциялап. Эмне китеп эле? Касиеттүү Улуу Манастын урпактары. Бул кишини тааныштырдык. Эмил Каптагаев мамлекеттик жана коомдук ишмер. Бул киши болсо ошо Мамут Молдонун баласы Санжыра жазып берген. Ал киши алым, кар киши болгон. Абдубар Аксакал. Бул кишини телевизордон көрүп жүрөсүздөр. Санжыра программасына чыгып жүрөт. Камчыбек Ажы Исраилов. Бул киши болсо Ысыгатадан Карагай булактан келген. Ишеналы Арабаевдин тууганы. Бир тууган. Бул киши болсо өзү ошо катаган саяктан болот. Чүй районунун координатору, жардамчылары менен келди. Бул киши болсо Бөбүй саяк, Кеминдик Асанкул агабыз. Ошол жайында пандемия убагында бардык айылдарды кыдырып, бир топ саяктарды козгоп, анан бизди ошол Мырзабек Чокотеген деген белгилүү жазуучу менен тааныштырды. Ал киши 23 жыл, 24 жыл бою үйдө төшөктө жатып калып, бирок 36 китеп жазыптыр да. Бул киши болсо Токторбек Жээнбаев агабыз биздин арабызда өзү профессионал фотограф. Бул киши Үсөн Момункулов, Кетментөө өрөөнүнүн Токтогул районунун координатору. Бул Дүйшөнбек Аксакал, Чүй районунда Дөң Арга айылда жашайт. Бул Шарып Ажы, Жайыл районунун координатору. Чолпонбек тууганыбыз өзү Курмангожонун кургагынан болот. Ошо 2 айдан бери бизге кызмат кылып жүрөт. Көп жакшы көмөктөрдү көрсөтүп. Бул Элчебек агабыз, Элчебек тууганыбыз өзү Ак Кабактан Сокулук районунун координатору. Анан дагы кайсы райондордон келдилер координаторлор, жардамчылары ошол тил столдо отурушат. Эми сөздү ушу Кетментөө районунан келген Үсөн Момункулов агабызга. Урматтуу саяк туугандар, Кетментөөдөгү саяктар, саяк туугандарынын атынан сиздерге салам, жалындуу салам айтып коюшка уруксат этсиздер. Эми сөз башы Бешкамандан башталып калды. Чындыгында эле мен 2 чогулушка катыштым эле бу жерде. Ошондо Бешкамандан деп бизди эметип калды да. Анан эми негизи Кетментөө өрөөнүндө 80% саяктар турат. Кыргызстандын картасын караса деле саяктар Кыргыздардын жеринин тең ортосунда экен. Мен ошону билбеппирмин. Бир агам айтат, сен
саяктарды карап койбойсуңбу? Кай жерде жайгашкан? Кыргызстандын картасынын тең ортосунда жайгашкан деп. Мен эме кылды, чынак картадан карасам, тең ортосунда саяктар жайгашкан экен да. Эми мен былтырдан бери кошулдум. Февраль айынан бери мен экспедициянын составына кошулуп, мына Куда каласа быйыл Байызбек 1 жыл болду. Экспедицияга 4-өбүз чыгып кеттик эле. Ошо бүт наркы зонаны, ысык көл, Акталы, Атбашы, Кочкор бүт бардык, барбаган жерибиз калган жок. Ошол жактарда сиздердей туугандарыбыз менен ооздон чыккан болгон нерселердин баарын түшүрүп алдык, жазып алдык. Аяктагы аксакалдардагы, кийинки муундагы, орто муундагы аябай сүйүнүштү. Ушунчалык барсак берге үйүн эмесин таппай, себеби ал жакта ушунчалык айылдар өз ата тектери менен жайгашкан экен. Эстеликтер дагы канча кылымдаган эстеликтер да өзүнүн ордунда экен да. Ал эми Кетментөөдө көл болду, өзүңүздөр билесиздер. Жасалма көл болуп, бүт эстеликтер суулардын астында калды. Кийинки муунга бере турган нерсе бизде аз экен. Ошон үчүн азыр биз Кетментөө саяк тайпасы деп ачканбыз. Азыр ушунун үстүндө күндүр-түндүр иштеп атабыз. Жаштар кошулуп атат, башка кошулуп атат. Баягы чоң аталар мурунку калтырып кеткен санжыра китептерден бери алып келип ушу бүтүндөй чогултуп атабыз да. Анан Кетментөөдө бардык саяк урууларынын бүт бар бизде. Бүт бар. Жайгашкан. Бардык ынтымактуу илгертен бери. Анан мен өзүм Сейит уулу деп коет. Биздин чоң ата Сейит Маласын Нарботодон тарайбыз. Демек, башкача айтканда Бешкаман деп Керимбай болуштун урпактарыбыз да. Анан өзүңүздөр билесиз, биздерден Керимбайды жамандап алсак дагы чоң атабызды, андан дагы залкар балдар чыгып атат. Асан Керимбаевди билесиздер. Канча деген обондору менен жалпы кыргыз элин эмес, башка жакка дагы атагы чыгып турат. Мен ушу сиздердин ушинтип баш кошуп, бардыңыздар ынтымак менен ушуну уюштуруп атканыңыздарга мен өзүмчө эле сүйүнүп атам. Анан мен айтар элем, ушу сиздерде кандай нерселер болсо, саяк санжырасы же башка эмесеңиздер, ошол жерде бизде кандай материал болсо, биз сиздерге беришке даярбыз. Ушу ынтымагыңыздар саяк ынтымак өркүндөй берсин, ден соолукта өмүрлөр узун болсун. Урматтуу туугандар, былтыр ошол экинчи чоң чогулуш Элим деген ресторанда өткөн. Ошондо ушундай сунуш киргизгенбиз. Баягы саяк санжырасын отуруп эле бул жерден жазып койсок болбойт. Ар бир районго, ар бир үйгө барып, баарын ойготуп, чоң энелерден, чоң аталардан калган, кеп уккан көп материалдарды, элдин арасында да көп нерсе бар да. Ошондо экспедициянын составы ушул ар бир дубандан бирден өкүл болгон. Ошол Жалал Абад областынан да ушул Үсөн Момункулов аксакалыбызды көлдөн, Чырпыкты айылынан көлдөн өкүл болуп Камчыбек ажы Исраилов барган. Чүй суу самырдан Мураталы Кыйшыков бул жерде Кайындыда турат. Ал жумуштары боюнча ошо Казакстанга кирип кетип келе албай калды. Анан Акталада бар Токтоналы Дегенбаев деген, ошо Дегенбай деген кишинин небереси экен. Ошол ыман саяктарды 75-жылдан бери иликтеп келет да. Мураталы Кыйшыков бул болсо Солто санжырасын жазган, Эштек бийдин тукуму деп. Анан ошол Чекир саяк санжырасын ошо 40 жылдан бери иликтеп жүрөт. Анан азыр сөздү Камчыбек ажы өзүңүзгө берелик. Андан кийин Айбек тууганыбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу саяк туугандарым. Биз ушу эртеден бери айтылып атат, ушу 1 жылдан ашып калды ушул ишти баштаганыбызга. Бүгүн ушу Панфилов районундагы жашаган бир туугандар, ушу туугандарды баарыбыз башыбызды бириктирип, Марат, рахмат айтам. Ушу мына
Ушундай жигиттерибиз бар деп үмүт кылганбыз да. Мына силерге рахмат. Ушинтип уюштуруп, дасторкон үстүндө таанышып дегенде. Мына астыда айтып кетишти аксакалдар. Бир топтон бери ошо Санжыра менен алектенген кишимин мен бала кезден бери. Көп туугандар бар. Саякпын десең мыйыгынан күлгөн. Ошого кичине ич күйүп дегендей. Анан ошо бизде Кыргызстанда азыр Кыргызстан боюнча бир эле санжырачы киши бар туугандар. Ал Тынчтык Кармышаков деген. Өзү Мундуз уруусунан болот. Ошол киши санжыраны көтөрүп, телевиденияга чыгарып, санжырачыларды чакырып, иликтегендерди чакырып, ошо санжыраларын элдин урук туугандардын бирине бирин тааныштырган, маселелерди козгогон киши да. Азыр ошо киши 7-8 миң кишинин атын айтат. Казактын да санжырасын айтат. Биз ага жетпейбиз. Андан кийин эле ошо менимче биздин Мураталы Кыйшыков. Мына өзүңөрдүн ушул райондон, өзү Караболоттон болот, Мураталы Кыйшыков чоң санжырачы деп эсептейм мен. Ошо бир санжыра передачасында Тынчтык айтып калды. Казактар эми саяктар биздики деп атагат. Эми бир башыңарды бириктирсеңер болбойбу деген маселе айтылды да. Жакшы болуптур, анда сүйлөшөбүз баланан бирибиз таап бир чоң жыйын өткөздүк. Андан кийин ушинтип анан экинчи жыйыныбыз болду. Анан ушу чогулуп, анан Атай шайланып чыгып, экспедиция алып кыдырып жүрөбүз туугандар. Санжыра дегенди баштаганда биз сүйлөшүп алганбыз. Уруу бириксе урук биригет, урук бириксе улут биригет деп. Улут деген эмне? Улут деген бир тилде сүйлөгөн, бирдей каада салтта жашаган, бир динди карманган элдин тобу улут болуп эсептелет. Мына ошол 40 уруудан куралган кыргыз улутунун бири көбү эң мыктысы саяктарбыз, туугандар. Ошо саяк эли мына Эмил Аксакал айтып кеткенде Кыргыздын каалаган жеринде жашайт экен, чын эле. Бардык мунун бурчта Анжиянда бар экен, Түркменистанга чейин бар экен, Казакстанда бар экен, биз менен байланышып аткандар бар азыр. Санжыра деген эмне? Санжыра деген араб тилинен алынган шежире деген, бир түп дарак дегенди түшүндүрөт туугандар. Бир түп даракпыз биз. Ошо саяк. Ошол өзөгү болсо бутактары мына урууларбыз. Анан сабактары, чырпыктары, уруктар, анан бала чакка бизбиз туугандар. Биз ошо бир түп даракпыз. Биздин санжырабыз аябай чоң, көп. Биз ушуга баарыбыз бирдей мамиле кылып, азыркы бешиктеги балага чейин чогултуп беришиңиздер керек. Санжырабыз өтө көп. Ар кайсы бөлүктө айтылат. Мына Үсөн абам айтып кетпеди азыр. Үсөн байке айтып кетти, Туңгатар Түнтөй. Көлдө башкача айтылат, Токтогулда башкача айтылат. Тогуз-Тороодо башкача айтылат. Жалал-Абадта башка. Ушундай да, биз ушунун баарын түздөшүбүз керек. Варианттын баарын бериңиздер, баары. Баарын анан чогултуп туруп бир вариантка салабыз, Кудай буйрса. Анан кийин биз санжыра чогултканда ошо жакшы жигиттерди колдоп берсеңиздер. Ошо ар бир үй бүлө жанагы балдар кээ билбейм деп атышпайбы? Аталары билбесе энеси билет. Сөзсүз түрдө чоң энелер билет. Анткени чоң энелер ошо чоң аталарга чай куйган кишилер аларчы. Ошолор билет. Акырын сураса эне апа деп сурап көргүлөчү, билет. Сөзсүз. Чыгат. Биз көп кишилерди таап атабыз. 3-4 атасын билет, ар жагын билбейт. Бирок табылат. Кай жерден келиптир, кайсы эл деп айтчу эле деп эле бир-эки атасын тапсаңар эле ар жагы барып кошулуп калат, Кудай буйрса. Биз Тагайга чейин бир 14, 15, 16 атага барып кошулабыз. Саяктар. Мына азыркы заманда жашап аткан туугандар. Ошон үчүн туугандар, биздин астыда көп жакшы ой тилектерибиз бар. Ушу жалпы саяк элинин санжырасын иликтеп, тактап, китептерин чыгарып, ал бир китеп болбойт.
10 томдон кем эмес энциклопедия болот деп атабыз. Кудай буйрса, мына аксакалдар кеңеш бар, редколлегия түзгөнбүз, окумуштууларыбыз бар. Бүт иликтеп, ар жагын, бер жагын тарыхый бизде көп инсандар бар да. Ерсадыр, Хансадыр эмне деген киши, Атантай Тайлак, Кожомкул, Арабаев, Жусуп Абдурахманов, Касым Тыныстанов, биз санасак түгөнбөйт саяк. Жалаң биринчилер, жалаң кыйындар. Кыргыздын кыргыз мамлекети болушуна чоң салым кошкон инсандар бизден чыккан. Биз ошолордун арбагы ыраазы болуш үчүн биз жакшылап туруп биригип элге таанытып, кийинки урпактарыбызга жакшы санжырабызды калтырышыбыз керек бир туугандар. Ошон үчүн баарыңыздар жардам бериңиздер. Мен өзүм Ысык көлдөн боломун, Кабаны Шыкмаматынан болобуз, Куткан бергенде кой, Чырпыктыдан болом, атым Камчыбек. Менен көп сүйлөбөйүн, элдин баарын тургузуп коюп. Же болсо токтобой кетмем бар. Рахмат. Сөздү Айбек Шамшикеевке сөз берсек. Арбаңыздар, тугандар, жөн эле тугандар эмес, бир атанын жанынан, бир атанын канынан тараган бир тугандар. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Мал жан эсенби дегендей. Мына айтып атпайсызбы мына? Мен кыргыздардын башталышынан баштагым келип атат да. Шу кыргыздардын башталышын ар ким ар кандай сүрүп койгон. Долон бийден тараткандар бар. Кыргызстан тараткандар бар. Анын баары туура эмес да. Бул кыргыздардын башталышы бул байыркы элдерде гун деген эл жашаган. Алар түп тамыр менен жоголуп кеткен эмес. Ошо гундардын урпактары ушу кыргыздар деген бир чоң вариант бар да. Андан кийин мына бир кыргыздардын башталышы деп ушу Кытайдын биринчи Кытайдын тарыхчыларынын атасы Симачен 200 биздин 201-жылы ушу кыргыздар жөнүндө маалымат берген. Мына 2017-жылы Кытайлар дагы биздин тарыхыбызды дагы 8 кылым артка жылдырып кыргыздардын тарыхын байытты да, байытты. Ошол кыргыздардын ичинде ушул саяктар абдан чоң ур экен да, абдан чоң ур экен. Мына биз тамашалап же кээде мактанып, жакшы эле мактанабыз, калп айткан менен болобу? Саяктар делечи. Кыргыздар саяктар, кыргыз элинин жарымын саяктар түзөт. 65%, 60% деп айтып жүргөн учурлар көп да. Бул кичине баягы аша чапсак керек, бирок мындай кепилдик катары айтып койсок, бир 40%тан кем эмеси, ушул кыргыздар мына азыр 6 миллион деп мактанып атпайсызбы элибизчи мына. Ошол 6 миллиондун тазасы 4,5 миллион дейли, ошол 4,5 миллион кыргыздын бир 40% ушул точно саяктар түзөрү, бул так маалымат деп ишенимди айтсак болот да. Анан ушул 40% саяктарды ушу Кыргызстан боюнча тактоо, бирдиктүү санжырып чыгаруу деген абдан кыйын иш да. Ошон үчүн мына бул байкелер мына 1 жылдан бери, 1,5 жыл убакыттан бери ушул элди жерди кыдырып тынбай жүргөн ушундан. Мен муну алыс барбай эле мына өзүмдөн айтайынчы, өзүмдөн эле. Бул баягы тактоо кыйын иш деп атпайсызбы? Мына мен өзүм Качке батырды билесиз. Качке батыр мына мен 8-адам. 1757-58 жылдары ушу Пекинге кыргыз элинин атынан элчи болуп барган Айтуулу Түлкү мен 9-атам болот. Мен мына ушул өзүмдүн атам деле мына иликтеш мына 2008-2009 жылдан бери мына бүтө албай иликтеп, бүтө албай китеп чыгара албай келатам да. Бул эми мен баягы ушул 11-12 жылдан бери башымды сайып кой ошо менен отурам деген иш эмес эми. Арада тиги жалкоолук бар, күнүмдүк иштер бар дегенчи. Бир эле атаны мына 300 жыл мурун жашап кеткен бир эле тарыхый инсанды иликтөө канча убакытты, канча түйшүктү жаратып атат. Анан бул жалпы саякта мына жогоруда айтпадыбы? Аябай көп чоң баатырлар, тарыхый инсандар, мамлекеттик ишмерлер, маданий инсандар аябай көп чыккан. Ошолордун баарын бир мындай бир 10 чакты адамдын же бир 50 адамдын да колунан келбейт. Анын үчүн баарыбыз жапа-тырпак киришибиз керек. Киришип мына буга чейин мына кыргыздын чоң жанагы 40 урудан тарайбыз деп атпайсыз, бирок негизи санай келгенде 40ка жетпейт, бирок ошонун чоң урлары өздөрүнүн бирдиктүү санжырасын чыгарып койгон. Мисалы үчүн мына моңолдор өздөрү эми бир канча том болуш керек, мен көрдүм. Мындай калың бир 700-800 барак болуш керек, ушундай кылып бирдиктүү санжырасын чыгарган. Анан жакында эле мына түштүктөгү туугандар карабагыштар дагы аябай жакшы кылып китепти аябай мындай көп каражат жумшап аябай кооз кылып чыгарып коюштур. Аны мына жогорку кеңештин бир эле депутаты көтөрүп коюптур, ошону уюштуруп каражат жагынан.
Улукбек Ормондун ачык эле айтып коет мына эмесичи. А биз болсо ушул саяктар жанагы Эмил байке айткандай, тиги аргас жакта жашайт деп, мына башыңар бирикпейт деп дагы бизге сын айтат. Өзүңөр эгер биз саяктардын санжырасын тактап алсак, бирдиктүү санжыра чыгарып алсак, анда кыргыздын тарыхынын жарымынан көбү такталган болуп эсептелет да. Биз ушуга биз эми буга чейин эле башташыбыз керек эле. Эми да кеч эмес. Муну эртелетели, ошон үчүн ар бириңиздер салым кошуңуздар. Анан жанагы ар бир иш жазалганда эле келип билесиздер, каражатка такалат да. Анан каражат маселеси боюнча да айтып коелу эми. Биздин артыбызда бир күркүл бизнесмендер, бул байкелердин артында же бир чоң саясатчылар жок. Мына өздөрүнүн каражатын, өздөрүнүн тапкан ташыганын убактысын, үй бүлөсүн таштап коюп ушул ишке башын сайып иштеп жүрүшөт байкелерчи. Мына саяк санжырасы деген группа бар. Айрымдарыңыздар бар болуш керек, бир 250 кишиге жетип калды. Ошол санжырага кызыккандар. Мына ошол жерге мына Байыз байкенин номуруна 50 сом ачканбыз. Ошол жерге колунан келген ар ким 500 сом, 100 сом, 1000 сом, 2000 сом салып атат. Ошол акчаны баягы биз чыгым кылып атат да, баягы элди кыдырганга, май куйганга аркы беркигечи. Анан бир саясатчыга же бир бизнесменге барсак деле болот. Мисалы үчүн, саякта Кудайга шүгүр байлар толтура. Четинен барсак болот. Бирок эми ал бизнесмендин же саясатчынын өзүнүн кызыкчылыгын байлайт экен да, түзелечи. Партиясында же өзүнүн саясий иштеринечи. Ошон үчүн биз бул санжыраны тактоодо саясатты дагы, динди дагы мындай крест койгонбуз. Бул таза санжыра боюнча кетели деп. Ошон жана группадан дагы барлар билесиздер да, ал боюнча крест коюлган. Ошон үчүн ушул ар ким өзүнүн баягы салымын кошом десе, ата тегин тактайм десе, ушуга келечектеги урпактарга ушул бизден баягы мурас болот да, буйруса бул такталсачы. Ошол ишке салым кошом десе, активдүү болуңуздар. Анан мына бүгүн Панфилов району башка райондорго салыштырмалуу аябай активдүү чогулуп, активдүү уюштуруп атыпсыздар. Мына Марат Тугановго рахмат. Ошол ден соолукта болуңуздар барыңыздар. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Чоң рахмат Айбек бай. Бишкектен келген коноктор отура бериңиздер. Чүйдүн координаторлору бияка туруп туруңуздар. Чүйдүн координаторунун жардамчылары чыкпайсыздарбы? Бардыгы эле кетип калыштыр. Мен азыр чүйдүн координаторлору жана жардамчылары келгиче жанагы Айбектин сөзүнө кошумча кылып турайын. Биз ушундай сүйлөшкөндө саясат менен эч бир адамдын башы бирикпейт да. Ошон үчүн бул биз санжыра менен тарых гана иликтейбиз. Саясат сөздөр болбойт. Диний маселелерди талкуулабайбыз. Дин мечитте талкууланат. Эми көп эле кишилер азыр намаз окуйт турабы? Кудай Тааланын мактоолор болсун Аллага. Бирок мечитте талкууланат да. Ошол азыр чүй Марат жанагынтип уюштуруп атканда ушундай болду да. Эми чүй областынын райондорунун ар бир айылдарына барып келе аттык элек. Мына биз ушинтип 5 содержание отпуск алып, мына бул декабрь, январь, мына февраль бүтө элекпиз. Чүй областын бүтө элекпиз. Тетигил боомдон чыккандан баштап Чалдыбарга жерин тоо этектеринин баардык айылдарында саяктар жашашат экен. Мына Чүй районунун координатору Мирлан турат, азыр буга сөз беребиз. Чүй районунда 38 айыл өкмөт бар экен. Биз бир жума кыдырып бүт албай анан ушул баланы таап туруп, сен ошол районго координаторлор бар чогултуп бер десек, өткөндө ошол Токмокот бир кафеге чоң чогулуш кылды. Рахмат Мирлан тууганыбызга. Анан жанагы Ажыкенин да сөзүнө кошумча ушул былтыр ошол аксакалдар чечкенбиз 10 томдон кем эмес энциклопедия жазалы деп. Анан дагы бир кошумчалай турган нерсе, биз Тагай бийден тарабайбыз. Тагай бий бул Мухаммед Кыргыз деген тарыхка белгилүү инсан 1460-1470 жылы туулган деп Кызыл Кыргыз тарыхында жазылуу, жана Белек Солтоновдун китебиндечи. Мына ошондо дейт, биздин атабыз, биз Сурантайдан бери эле баштасак, Чыңгыз хандын заманынан бери Сурантайдын кичүү баласы Муратай, Муратайдан Жусупбек, Сүйүнчбек деген эки бала тарайт да. Жусупбектен булар жанагы Жусупбектен Абдырайым, Абдырайымдан Байызбек, ошо Байызбек баатыр Тагай бий бул ордосун Барскоонго орнотуп
мамлекеттин кенелтип атканда ошол мамлекетти чыңдаш кенелтиш үчүн жардамга 5000 кол менен келген дейт. Жана Абдубар Аксакал айтты, атам Мамут Молдо жана ал Мамут Молдонун багыл Чоот Аксакалдан санжар оккондо айтып атпайсызбы? 30.000 түтүн менен келген дейт. Ошо 30.000 түтүн жана 5000 кол менен келгенде ошондо Кара Чоро эли, Монголдор эли, Азык эли, Черик эли ушундай келген да, Жалпак Санжарада башкача жазылып калган. Себептен бир ар бир пунктка токтолсок, биз тарыхый маалыматтарга такалып атабыз да. Анан ошол Байызбек Баатыр атабыздан улуу баласы Байболот жортулчу Ботош деп айтылат, мындан өйдөсектелер тарайт, андан кийин Сарык, мындан Сарыктан жалгыз Каба уруктары тарайт, Кайдулат жана Жандулат ала көз саяк болот да. Каба атадан жана Туңкатар, Түнтөй жана Көлдүктөр жана Атакара, Ботакаранын тукуму бар ошо Каба атадан тарайт да. Эми ошол чүйдүн координаталарына сөз бере баштадык. Кошумча кылып коеюн. Байыз байкен сөзүнө кошумча кылып коеюнчу. Мен жана айтам деп айтпай кеттирим. Кыргыздарды жана гундарга байлап атпайсызбы? Буну биз байлаган жокпуз. Муну чоң илимий тарыхчылар байлап атат. Анан Байыз байке айтып атпайбы? Ак балтадан бери депчи. Бул саяктардын түбү кайсы деген сөз суроо болгондо, жанагы Тагай бийге башкага байлап атышат да. Ошол суроого сиздер баарыбыз ушинтип айтсак жаңылбайбыз. Саяктардын түбү бул сактар. Сак деген эл болгон илгери. Биздин заманга чейин, биздин доорго чейин, биздин кылымдарга чейин жашаган жоокер эл болгон. Сак деген. Мына тиги Google'дан сактар деп жазсаңыздар чыгат. Европанын Саки деген мына. Ошолордун урпактары эл, ошо Сак эли таптакыр жок болуп кеткен эмес. Жердин түбү менен, жер менен жексен болгон эмес. Ошолордун урпагы бул Саяк эли дейбиз да, Саяк эли. Буну тастыктаган чоң тарыхчы окумуштуулар бар. Биз ошол жана Ак балтадан мурун дагы, мисалы тиги Тагай бийден мурун дагы, Долом бийден дагы ушу саяктар кайдан чыкканда дегенде ушу Сактын урпактары, Сактан калган эл бул саяктар деп айтса болот. Мына Хусейин Карасаев атабызды билесиздер. Мына кыргыз энесинин сөздүгүнүн атасы десек болот. Ошол киши айтып атпайбы эскерүүлөрүндөчү. Эгер биз орустарга киргенге чейин, жанагы йот душман тамгалар киргенге чейин, yo деген тамгалар киргенге чейин саяктарды Сак деп айтып кирген экен. Сак депчи. Анан ошол тамгалар киргенден Саяк я тамгасы болуш керек. Бул дагы эме да, далил да. Мен ушуну кошумчалап коеюн деп келиңиз Улайбек. Рахмат. Анан мына чүйдүн координатору сүйлөп бүткөндөн кийин мына палеогенетика боюнча дагы информация беребиз. Биз өзүбүздүн ошол ДНК анализди бергенбиз. Анан ошол жерде маалыматтар беребиз да. Азыр ушул Ысык Ата районунун координатору Тоғыз булактан болот, Максат Карагай булактан. Ошо Максат агабызга берсек, ишене арабайттын тууганы. Урматтуу туугандар, саяктоордун саламатсыңар жалпыңа. Мен Ысык Ата районунан болом. Ысык Ата Карагай булак деген айылдан болом. Анан түпкү тегибиз бизди катаган деп койчу илгертеден. Саяк катаган. Анан 20-чы тараганыбыз тиги Чекир Молдодон тарайбыз. Анан түгөл болушунтуп кетип отуруп, анан Түкүбайдан тарайбыз. Түкүбайдан ушу биз барбыз, анан биздин аталарыбыз Арабаевдер бар, аны баарыңар билесиңер. Анан могу чогулуш жыйынды мен аябай жакшы ыраазы болуп, көңүлүмөн абдан ыраазы болуп атам. Уюштурган жигитке да рахмат. Мындан ары саягыбыз, ынтымагыбыз көбөйө берсин. Санжырабызды колдон келсе бачымыраак ар бирибиз жардам берип, бачымыраак бүтүрүп, жанагы эл катары томго кирсек, ушул. Баарыңызга ден соолук каалайм, аман бололу. Салам алейкумдар, саяк бир туугандар. Мен атым Мирлан болот, Чүй Токмок шаарынын координатору болом. Мына Байыз байке менен деле бир 2 ай 3 ай тааныштык телефондон, анан ушундай бир маалымат алып, биз өзүбүз да ошол экини каяктан эмне кыларыбызды билбей жүрдүк элек. Анан ар бир саякта мындай намыс деген бар да биздечи. Анан байкемдер келип мына баарыбызды башыбызды кошуп атат. Мен аябай сүйүнүчтөмүн. Мына кошуна айылыбыз эле Карагай булак. Ортодон бир эле кырып мына катаган саякмын дейт. Мына байкеме ушул жактан жолугуп атам. Мына бул жакшы өрөлгө болуп атат. Канча бир тууган таап атабыз. Бу жерден бир байке келди ошо катаган деп. Жана Байыз байке айткандай баарыбыз эле барып кошулуп бир атадан тараганбыз. Эми ушуну колдоп кетишибиз керек. Байыз байке менен сүйлөшкөндө жакшы неме айтты эле ба, аксакалдарыбыз ба.
карысы бар, нырысы бар дейт, төрдө отурган аксакалдардан бир киши. Орто муундан, кичүү муундан деп ушуну мына шайлап алдык. Биз мени координатор койду, анан биз Токмок Чүй, бизде да чоң район, ошондон биз ар бир айылдан да ошентип өзүнчө группа ачтык. Ошо бир 5 балага чейин калбасын дедиле. Ошол экинин баарын аракетибиз жасап атабыз, Кудайым буюрса. Ошо баарыбыз тең ошондой аракет жапатырбак менен окат кылсак, Кудайым буюрса, мына аягына чыгып калсак, бул сонун иш болчудай болуп турат. Ошо калган эми сөздү аксакалдарга берели. Assalamu alaikum. Урматтуу биздин саяк бир туугандар. Биз болсо Кара-Балта шаары Жайыл району Карабеков Шерик ажымы менен, мени бул Пампилов менен Жайыл районун жакшы таанышыңар керек да. Мен ушул Жайыл районунда чоң имам болуп иштегенмин. Азыр муфтият иштеп атам. Ушул көп түкүрсө көл болот дейт. Кудай баарыбызга ынтымак берсин. Ушинтип баарыбыз чогуу бир ата бабаларыбыздан келаткан саяктын санжырасын жакшылап чогултуп, кийинки келечекте балдарыбызга эстелик муун калтырыш үчүн баарыбыз чогуу аракет кылалык туугандар. Ошол үчүн ушул бүгүнкү чогултуп аткан ушуну дайындаган бир туугандарга, Марат бир туугандардын жанындагы балдарга чоң рахмат. Алла силерге ыраазы болсун. Анан Байысбек бир тууганыбыз эми бул ушунча жүктү алып, саяк элинин саяк санжырасын түптөйбүз деп ушу кишилер бел байлап чыккандан кийин биз буларга жардам берелик, колдон келген. Рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Салам алейкумдер, саяк бир туугандар. Мен өзүм Элчибек Бузурманкулов, Сокулук районунан болом. Байысбек досум мени Сокулук районунун координатору кылды. Өзүңөр билесиңер, Сокулук району эң чоң район. Аякта мен билгенден эң көп саяктар Сокулук районунда болуш керек. Анда чогултуш, иш атарыш кыйын экен. Эми мына бүгүн саяк силерди туугандарды көрүп алып, өзүбүздө да дух пайда болду. Досум айткандай ойгондуңмун дейт, ойгондук. Буюрса иш башталат. Биз силерге окшош буюрса иштерди кылабыз. Дагы жөн жаткан жок, иштер болуп атат бизде дагы. Барып кызыга баштадык. Көп нерселер бар экен биз билбеген. Кудай буюрса мына санжыра группасы менен чогуу иштеп көп нерселерди билип, бул санжыра болгон бүтпөйт булчу. Бизден кийин, биздин балдарыбыздан кийин айтыла турган тарыхта. Ошого өзүбүздүн салымыбызды кошконго чоң аракет кылалык. Бүгүнкү туугандарга рахмат, мында сыйыңарга ар дайым ортосунда ынтымак болсун, алдагы ишибиз ийгиликтүү болсун. Чоң рахмат. Жанагы неме жөнүндө дагы кебиз тууласак, Мажмуатут тарих деген китеп бар. Бул тарыхый китеп, себептен бул китеп 1495 жылы Сайбидин Молда Аксыкенти деген шакаласын тушунда жазылып баштап, атасы жазып, анан баласы бүткөн Нурмолда Аксыкенти дегенчи 1504 жылы бүткөн китеп. Ушунда саяк урушу эскерилет. Мында көп нерсе бар. Анан мынауында айтылат, ошол милодий жыл эсеби боюнча 624 жылы Батыр согушуна кыргыздар барды, 92 кыргыз барды деп айтылат да. Илгери ошол жанагы Токтоналы Дегенбаев деп айтпадым да, Актала районунда Дегенбай деген санжырачынын небереси азыр ошол биздин экспедициялык курамга кирет. Токтоналы Дегенбаев деген ушу кишиге айттым да, Аккашты илгери аталар саяк деп жүрчү десек, жомокто айтпачы Байыскан дейт. Анан өткөндө жазда Тоголок Молдонун кол жазмасын табышты. Дегенбайдын айтуусу боюнча Аккаш саяк 80 саякты баштап 8 башка уруудан ат кошчусу менен 100дөн ашык киши Бадыр согушуна 624 жылы барыптыр деп. Муну өткөндө жанагы Ажыкем айтпады, Тынчтык Карымшаков чоң санжырачы деп, ушу менен тактадык да, аталарды муунга бөлүп тактасак, мына ошол кезге жерин жетет экен. Биз жанагы чубакты Акбалтаны дагы көп санжырачылар тарап жүрбөйбү, аталарыбыз депчи. Анан эч кандай Тагай бийдин баласы эмеспиз. Биз Тагай бий мамлекет куруп атканда саяк эли Тагай ошол Тагайдын мамлекетине келип кошулган да. Биз Муратайдан тарайбыз, Сурантайдан, Акбалтадан ары 624 жылга жерин кетсек, бул Аккаштан тарайбыз деп эстетип туруп калат экен да.
Анан мына жерде Кубанчароев деген жазган. Бул Нью-Йорктогу кыргыз бөлүмүнүн башчысы ДНК боюнча, палеогенетика боюнча. Азыр илим техниканын жетишкен заманы палеогенетика сөөгү аркылуу эсептелген. Бул динде да айтылат. Адам 4 компоненттен турат дейт. 4 компоненти катуудан бул сөök, тарамыш, тамыр, тери атадан келет дейт. Кан, чач, май, эт энеден келет дейт. Калганы жараткандан. Эми бул жан, напси, көп эмелер да, сезүү органдары. Ошол азыр илимий техниканын жетишкен заманда ушул 2015 жылы Голландиянын Nature, Natura деген журналына чоң статья чыкканда, дүйнөнүн 28 мамлекетинен 68 палеогенетик Евразия континенти боюнча 105 сөөктү казып алып анализ жүргүзүшкөн. Ошондо 5 сөök кыргыздын сөөгү деп эсептелген. Экөө бирөө Андрон коомунан, бирөө Афанасий коомунан табылган. Үчөө мындан 4800-4500 жыл мурунку Алтайдагы Тыва республикасынан табылган Аркаим деген чоң шаар калдыгы бар. Мына ушул жерден 3 сөök табылган. Буга 2007 жылы, 2007-2008 жылдары Россиянын президенти Путин да барып биздин ата-бабалардын сөөктөрүн башталыштарын учактан изилдегиле деген окумуштууларга чоң тапшырма берилген. Бирок ошол 3 сөөктү изилдеп чыкканда индоарийский гаплогруппа деп коет. Көбүнчөсү кыргыздарга тиешелүү R1, A1, гаплотиви СНИП 93 маркери 14 YP14L6+ деген бул кыргыз бутага гана тиешелүү маркер да. Ошол 3 сөөктөн биздин ата-бабаларыбыз да, аларды америкалыктар скиф 1, скиф 2, скиф 3 деп маркер коюп изилдешкен. Ошол Орустун президенти, Россиянын президенти Путиндин тапшырмасы боюнча палеогенетик тарых илимдеринин доктору Таганкин деген кайра повторный анализ кылып кыргыз 1, кыргыз 2, кыргыз 3 деп маркер койгондо, ошондо бүт дүйнөлүк окумушта палеогенетиктер мындай деген бүтүнгө келишкен. Азыркы Кыргызстанда жашап аткан кыргыздардын 63-төн 70 кезерин пайызы ошол табылган сөөктөрдүн тикелей урпагы депчи. Кыргыздын тарыхы 4000-5000 жылга кетип атпайбы? Жанагы Айбек тууганыбыз айтып атпайбы? Ошол саак скифтерди, мисалы Абрамзондун, Аристовдун, жана Абылгазы Бахадырдардын эмгектеринде саяктар дейт. Ошол саак скифтерден чыгат деп. Биздин ата-тегесте байыркыдан издесе болот да. Тагай би деген бул кийинки жалпак санжыра. Тагай би ашып кетсе 500 жыл болгон эме да. Ошол эме